Саламатсыздарбы, урматтуу Бишкек тургундары! Жана Инстаграмда могу жерге темир коюп коюптур деп чыгарып атышат. Мына, темир коюлган жерди мен сиздерге көрсөтөйүн. Мына, темир коюлган жер алынды, бирок инвалиддер кантип өтөт деп атасыздар. Инвалид эмес, бул жерде соо адам өтө албайт. Булар күндө ошентип акимиятты сабашат, акимияттын балдарын бүт сабашат. Мына, өзүңүздөр көрүңүздөр. Силер айтып атасыңар, темир тосмо коюп коюп, инвалиддер өтө албай атат, балдар өтө албай атат деп. А могу жерден соо адам өтө албайт. Акыйкатты бир карашыбыз керек. Булар мэрияны дагы, акимиятты дагы, баардыгын чарчаткан адамдар. Аргасыздан азыр келе турган болсо, буларга, мисалы, буларды биз 800 место көрсөткөнбүз, бүгүн киргизгенге, место бергенге даярбыз. Бирок мына, темир тосмо турбай эле, мына, балдар менен кандай кыйналып өтүп атат. Ал темир тосмону моундай тачкаларды койбош үчүн, алып кирбеш үчүн аракет жасаган мэрия, акимият, бирок ал деле жардам берген жок.